Ошондой эле президент Садыр Жапаров Будапештте өткөн Венгер-Кыргыз бизнес форумунда Кыргызстан экономикалык илимий, гуманитардык кызматташууга Венгриянын ишкер чөйрөлөрүнүн өкүлдөрү менен ар дайым байланышууга ачык экенин билдирди. Президент өз сөзүндө Кыргызстан укмуштуудай кооз таза жаратылышы бар өлкө экендигин, анын аянтынын 94% толур түзөрүн айтты. Өлкө туризм тармагында эбегейсиз дареметке ээ жана жылдан жылга көптөгөн европалык туристтерди кызыктырып жатат. Мен өлкөнүн туризм тармагындагы инфратүзүмдүк долбоорлорду ишке ашырууга, атап айтканда лыжа базаларын, мейманканаларды куруу, ден соолукту чыңдоо мекемелерин реконструкциялоо жана башка долбоорлорду активдүү кызматташууга чакырам, деди Кыргызстандын президенти. Ал мындан сырткары эки мамлекеттин туризм жана соода экономикалык кызматташуусун өнүктүрүү максатында Кыргызстан менен Венгриянын ортосундагы түз абакаттамдардын эртерээк ачылышы абдан маанилүү экендигин баса белгиледи.